борбор калаада көрктөндүрүү иштери уланууда азыр шаардын короолорунун ичи тартипке келтирилип жатканын муниципалитеттин басма сөз кызматы билдирди биринчи май районунун акими максатбек сазыкулов шаардык кызматтар менен биргеликте москва көчөсүндөгү номур жүзүнчү үйдүн короосун карап чыгышкан окуя болгон жерде атайын техника короого кире бериштеги ээси жок жана мыйзамсыз курулуштарды демонтаждоо иштерин баштады максаты оперативдүү кызматтардын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин тез жардамдын өрт өчүрүүчүлөрдүн жана милиция кызматкерлеринин унааларын короого кирүү үчүн ирээтке келтирүү бул багыттагы иштер уланууда